Бүгүн ушу сактык кассасы ачылып, ачылыш аземине келдик. Биздин сактык кассада бүт болгон финансылык тейлөө кызматтардын баарын аткарып, силерге жакшы жакшы тейлөө көрсөткөнгө даярбыз. Мына бүгүн биздин 25 миңден ашуун калкы бар айыл өкмөтүбүздө ушул мамлекеттик банктын сактык кассасынын ачылып атышы бул жакшы нышан. Биз эми бүгүнкү күндө мамлекетибиздеги жүрүп жаткан саясаттын, мамлекетибизде жүрүп жаткан өсүп өнүгүүнүн алкагында ушул мамлекеттик банктын ишине ийгилик каалайбыз. Ушу мына Резко банк биздин Мырзаке айыл өкмөтүнө караштуу центрде ачылганы абдан биз үчүн ыңгайлуу болуп атат, айрыкча пенсионерлер үчүн. Өзгөнгө барып ара болбой ошол жерден алып атабыз. Ушу банкта иштегендердин баарына ден соолук, иштеринде ийгилик, көп көп жакшы ийгиликтер жаратып, элдерди жакшы кардарларды камсыз кыла берсин.